снос дейді. 6 метрге кіреткен бұл жақтаршы. 6 метр. 6 метр. Бұл жерлерде 6 метр снос. Жалпыңыздарға ассаламу алейкум. Амансыздар ба? Тез жарияның қатталушылары. Бүгін сіздерге Көкөнбей көшесі туралы маалымат береміз. Бұл Көкөнбей көшесі жолды оңдау үшін жабылған эле. Өзіңіздерге белгілі болғандай, бұл көшені дағы оңдап түзөө үшін атайын жабылған. Азыр күчүрдө көрдүңүздөр, мына ушул жолдун чекелери казылган. Бул жактардан труба жана ошондой эле суу түтүкчөлөрү бардык керектелүүчү нерселер үчүн булар жаңыланууда экен. Бул жактарда оор жүк ташуучу унаалар турат. Бул жер снос болуп тур, көрдүңүздөр ба? Азыр мен сиздерге ушул Көкөнбей тууралуу толық маалымат беремін. Андықтан сіздер лайктан басып қолдап тұрыңыздар. Қырғызстанда эмне жаңылық, мына ушул жаңылыктар көрдүңүздөр ғой. Бул жактарда дагы атайын чуңкур казылган жолдун чекелеринде эки тарабында оор жүк ташуучу унаалар туруп калган үчүн бир аз видеого тоскоолдук жаратууда. Сиздерди азыр иштин жүрүп жаткан жеринен тартып берүүгө аракет жасайм. Жолдун эки бетинде тең оор жүк ташуучу унаалар бар. Бул жака Араван, Гүлбарга жана ошондой эле Машина базар жака ушундайынан кетет. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле ушу жолду баратабыз. Азыр ошол жерде тосмо коюлуп турат. Аданын арагына иштер башталган. Ош шаарында бардык жерлерде эле бир топ асфальт ташоо иштери жүрүп жатат. Мына ошонун жүрүшүндө бул Көкөнбейдагы асфальт ташоо иштерин башталды дейт. Сиздерге иштин жүрүшү жана ошондой эле канчалык болуп чоңоётуна ошол тууралуу маалымат берели. Мына ушундай кечки саат 9-да ачылат экен. Бул жолчу азыр иштеп жатышат экен. Жолду иштеген ишчилер иштеп жатышат дейт. Бул жака бордюрлар түшүрүлгөн, көрдүңүздөрбү?
тротуар жана ошондой эле канализация, суу бардыгын чекеге алып, андан кийин асфальт төшөө иштери жүрөт экен. Ушул жол западный тараптан кирип келгенде ошол жерге чейин эле ачык экен. Бул жагына жабык экен, блокпосттор коюлган. Бул жерде канал бар экен. Көпчүлүгүнүн үйүнүн астынан өткөн экен бул канал. Өзү негизинен каналдын өткөн ордунан дагы мен билишимче 25 метрден болуш керек да. А бул жерде ага жетпейт. Канал анын арагында эле үйлөр жайгашкан. Суу сыйлаган зор болот, суу кордогон кор болот дейт го кыргызда. Мына ушул сууларыбызды сыйлайлык. Баркына жетпесек, Алла Тааладан жакшылык күтүшүбүз керек биз пенделер. Бул сууга эч кандай мусор таштабаңыздар. Көпчүлүк жерлерде көрдүңүздөр, мына үйлөр жайгашып калган. Суунун эле боюнда экен. Башкача жыттар келип турат го. Сноско билешип калган ошол бул жактардагычы. Биздин билешибизче. Мына ушул жолдун чекесине коюптур да. Бул жакта эмне койгон? Бардыгына бир көпөр өткөзүп берсе керек бул жерден. Биздин түшүнүк боюнча. Дагы видеону тартабыз го, ошого карап дагы алдыга карап кете береличи. Иштин жүрүшү менен ар дайым сиздерге чагылдырып берип турабыз. Мына ушул здание менчикке өтүп кеткен, кайтарылды деген ушул здание болсо керек. Эми буюрса садикке берилет деп атат. Азыр стройка жүрүп жататкан учур экен да. Биздин билишибизче ушул здание. Чоңдугу да чоң экен. Канал ушул жерден бурулат экен да, бул жака. Жол жака чыгат экен. Бул жагы талаан аралап келет экен.
Бұл жағында канал жоқ. Бұл жақтарда дағы стройка өте қатты жүруде. Көрдіңіздер бе? Көпчілік жерлер сносқа илешкен. Мына ал жерден тоғға шығып кетсек тағы болады екен. Тоғға да бір шығып көрерікші. Бұл жақтар сносқа илешкен көп жерлер. Жолдар дағы кеңейтіліп жатады да. Япсың. Шығып дағы тартамыз. Біз азыр Арауанға кетіп отқан. Тоғға шықтық, мына тоғға. Таш. Өте ыстық екен бұл жақшы. Біраз сүйлегенге ыңғайсыз болды. Мына шол жолдың бойы кеңейтіліп жатады. Арауанға ушул жака кетет, туугандар. Ордо лош саарыбызды көрдүңүздөр бе? Бул жак Сулайман тоо, көрдүңүздөр бе? Сулайман тоо западный круговойдон Барсбек айлампасы, Көкөнбей көчөсү мына ушундайдан келет, көрдүңүздөр бе? Бұл жақтарда азыр елдер өздері шығып кеткен низамсыз құрылыштарын алуда. Жана ошондой эле суунун турбасын жылдырышабы же канализацияга жерди казып койгон. Мына ошону жылдырышат экен. Өйдө жакта болсо жолдун жүрүшү кандай болуп атканын сиздерге дагы тартамын. Видео менен бирге болуңуздар. Снос дейді, 6 метрге кіреткен бұл жақтаршы. 6 метр. 6 метр. Бұл жерлерде 6 метр снос. Жерде ағысын 6 метр дейді. Оор жүк ташуучу унаалар иштеп жатат бул жердечи. Жер дагы снос деп турат. 4 метр кирет экен. Ошондо үй дагы кирип кете кандай болуп калат. Бул жерлерге мындай суу өтүүчү атайын түтүкчөлөр коюлган.
Gördüңүздөр, мына жерден суу өтчү жолдун моюндагы бир топ иштер жүрүп калыптыр. Бул мен мына Хан Ордо ресторанына келдим. Ушунун жанына чейин бир топ иштер жүргөн. Хан Ордо ресторанынын жанындагы мыйзамсыз тосмолор да калыныптыр. Бул жактарда грейдер иштеп турат экен, көрдүңүздөрбү? Бул жерлерде трамовка башталыптыр. Бул жакачы шагыл төшөлүптүр. Асфальтка даярдоо иштери кыйла жакындап калыптыр да. Жок, жабык экен. Ушул жолдор дагы өтө тар эле да. Снос болуп көп жерлер асылыптыр. Азыр көпчүлүгү 6 метр, 4 метрге жүрүп кеткен экен да. Жолгоч мыйзамсыз курулуштар алынып, мына атайын суу өтчү түтүкчөлөр коюлган жолдун бойлорунда бордюрлар ташталыптыр. Булар дагы тротуар жана ошондой эле бардык стандартка жооп бере турган жол түшөт экен да, буюрсачы. Кыргызстаныбызда ушундай жакшы жаңылыктар мекендештер. Мыйзамсыз тосмолор, курулуштар баары алынган. Мына ушул үй окшойт экен да. Кыйла эле бери чыгып кеткен экен. Бул жерден кыргыз менен өткөчкөн экен. Көпчүлүгүңүздөргө белгилүү болсо. Урматтуу Тезеранын катталуучулар жана көрүүчүлөр, мына көрдүңүздөрбү? Ушул менен биз видеобузду жыйынтыктайбыз. Биз Күкүмбей жолундагы болуп жаткан капитальный ремонт жолду тартып көргөздүк. Иштер кандай кетип жатат жана ошондой эле жолдордун канча бөлүгү кандай болот, алдыгы видеолорду да тартып чыгарабыз. Андыктан жакса лайк басып колдоп туруңуздар. Ар дайым биз кызматтабыз буюрса.